55-Забур. Ырчылар тобунун башчысына. Жат элдин арасында үндөбөгөн көгүчкөн жөнүндө. Дөөттүн пелиштиликтер Гатта кармап алганда жазган жазуусу. Ырайым кыл мага, Кудайым, анткени мени жуткусу келген адам күнүгө мага кол салып, кысымга алып жатат. Мени душмандарым жуткусу келип, ар күнү издеп жүрүшөт. Анткени мага каршылар өтө көп. Кудуреттүү Теңир, мени коркунуч басканда сага таянам. Мен Кудайды сөзү үчүн даңктайм. Кудайга таянам, коркпойм. Адам мага эмне кыла алат? Ар күнү менин сөздөрүмдү тескери буруп алышат. Алар мага каршы жамандык ойлошот. Топтошуп, бекинип, менин жанымды тузакка түшүрүш үчүн баскан изимди аңдышат. Кантип эле алар өздөрүнүн жалган иштери үчүн жазадан кутулуп кетишсин. Кудай, каарың менен бул элдерди талкала. Менин жер кезип жүргөн күндөрүм сенде эсептелүү. Көз жашымды өз идишиңе куй. Алар сенин китебиңде жазылган эмеспи? Мен сени чакырганда душмандарым артына качышат. Кудай мен тарапта экенин ошондо билем. Мен Кудайды сөзү үчүн даңктайм. Мен Теңирди сөзү үчүн даңктайм. Кудайга таянам, коркпойм. Адам мага эмне кыла алат? Сага берген убадаларымды аткарам. Кудайым, сага ыраазычылыгымды билдирем. Анткени сен менин жанымды өлүмдөн куткардың. Кудайдын алдында тирүүлөрдүн арасында жүрүшүм үчүн бутумду да мүдүрүлткөн жоксуң.